Калды. Келүү жерибизди дүйнө жүзүнө таанымал кылган Манас эпосу. Өткөн тарыхты билбей туруп, азыркы күн жөнүндө сөз кыла албайбыз. Ошондуктан кыргыз элинин тарыхын эске салалы. Баатыр, баатыр, элибизге жоо тедебир менен жылкыны, короз менен койду айдап кетишти. Аман эч ким калган жок. Башыбызга кара түн түштү. Атташ керек, билбей атам кайра миллион. Кана эмесе, баатырлар, аттаналы, бизге тийгендерин сазайын берели. Манас баатыр, сабыр кыл, сабырдын түбү сары алтын. Жоо дараал камдап алып, аттанайык да. Анан кийин? Каныкей балам, колунан көр, колунан көр, төгүлгөн өз элин Манаска камдаган эмнең бар? Туурум башына түшпөсүн, баатырым. Ошол кылыч менен чалган жаныңа сыйлык болсун. Жолу жерден аман эсен кайткыла. Тынч. Кагылайын, калайык журт, бизге бата берип койгула. Жоого аттаналы. Атамдан калган жеримди алдырып коюп, башкага аңкайып кантип турамын? Кыргыз уулу болгон жок, кырылып жатып калайлы. Эй, жөн тур демей. Кайтарып. Кайтарып жерди албасак, кан журт куруп калалы. Улуу Манас турганда жан сактасак урбайбы, жан сактасак урбайбы, хан Манасты Теңир колдосун. Манас баатырдын аркасынан жүрөлү, атышкан жоосун түшүрөлү. Ханга жоокер бололу. Кабылан Манас сөзүнө караан болуп турбасам, ак балта атымы өчпөйбү, башыман сыйым кетпейт. Жашап. Жаша Манас! Жаша Манас! Жаша Манас! Жолуңар болсун. Сүйлөй бер. Жөн сурайт. Анан айтканыңыз келсин, кана эмесе, баатырлар, аттаналы.